Илим жана зикир. Зикир 36. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ар бир нерсенин өркөчү бар. Курандын өркөчү — Бакара сүрөсү. Бул сүрөдө бир аят бар, ал Курандын төрөсү болуп саналат. Ал деген Аятул Курси». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ар бир нерсенин өркөчү бар. Курандын өркөчү — Бакара сүрөсү. Бул сүрөдө бир аят бар, ал Курандын төрөсү болуп саналат. Ал деген Аятул Курси». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ар бир нерсенин өркөчү бар. Курандын өркөчү — Бакара сүрөсү. Бул сүрөдө бир аят бар, ал Курандын төрөсү болуп саналат. Ал деген Аятул Курси». Тирмизи.